Жанагы балык чарбалардын көлдөрү боюнча дагы эле катталбай жүрөт, дагы эле взятка алып атасыңар. Жок дегенде жанагы 3000 доллар, 4000 доллар алып атпайсыңарбы? Ошону кичине азайтып койгула. Эгерде мыйзамга атай кылып атпайсыңарбы, мыйзамга киргизбей жатабыз, ошону мындай катталбай жатат. Көлдүн баары эле бирөөсү сугат жер, бир жери багара же болбосо жайыт, ушундай болуп турат да. Ал бечаралар эми жайыт жерлерден биз баягы президенттин указы менен салыктан бошотуп койду да. Анан кийин эмне кылаарын билишпейт да азырчы. Жок, салык төлөбөсө, жергиликтүү элдердин баардыгы кыйкыра берет. Булар жок, акча төлөбөйт, айыл өкмөттөр акча алып атат, акимдер акча алып атат деген сөздөргө барылып атат да. Анан кийин эми ал келсе, көл жок, документ менен жөн эле жайыт. Сиздин сунуштарыңыздын баары, замечанияңыздын баары аябагандай туура. Ошон үчүн жай ошол департаменттин директору жумуштан кетип, азыр жаңы директор шайланды. Именно мен дагы ошол балык боюнча иштерди жүргүзө баштайбыз. Эми жаңы директор келсе элечи, катталбай калат. Ошолордун баардыгы пропустили, оказывается. Ошон үчүн жана каттоо боюнча, инвентаризация боюнча кайра иштердин баарын жүргүзө баштадык. Жок, иштегенде мыйзамга киргизишибиз керек да. Бул бир мындай болуп атпайбы, бул кыймылсыз мүлккө кирбей жатпайбы суучу. Ошол үчүн бул көлдөрдү бир баля кылыш керек да. 200гө жакын көл бар экен. Ал катталбаса, статистикада жок, көл деген жок, жайыт эле болуп турат. Элдер кыйналып атат. Анан жана улам бирөө келип эле тийишип эле, жок, көл деген мындай кагаз жок болсо, эмне кылат эми алар?